Да, калк өзүн эле багып атат. Депутаттар, алар обещают, потом ничего не делают. Канча жылдан бери баштан өтүп эле келатпайбы. Мен үчүн туура деле эмес го. Эми аларды мамлекеттен башка деле камсыздоо бар да аларга. Менин оюмча, макул эмесмин го. Конечно, макул эмесмин. Аны өкмөт өзү эми. Эмнеге макул эмессиз? Эмне, эми алардын өкмөт эме кылган эмеси бар, зарплатасы бар, эмеси бар. Жеке пикирим, меники деле макул эмесмин анан. Эмнеге макул эмессиз? Анткени элдин акчасын жеп атышпайбы алар, ошол эле. Эл менен премьер министрдин бир, президенттин баары эл менен бир болуш керек. Элдин кандай жашоо болсо, ошолордун ошондой жашоо менен жашаш керек, айырма болбош керек. Ошолор да элдин жашоон көрсө, ошондон аракет кылып иштешет, улучшать этишет. Биздин элдин жашоу ушундай экен деп түшүнүш керек. Ошо элден чыккан премьер министр, президент түшүнүш керек. Элдин арасынан чыккан адам түшүнөт да. Бизде анча каражат жок, анда туура эмес го дейм. Анда аларды каржыласак, анда жанагы колунда жокторду кантип каржылайбыз? Мамлекеттин эсебинен. Ооба, керек, конечно. Макулсуз? Макулмун.